Ал эми видеонун башында урматтуу достор, видеого лайк басып, каналга жазылганды унутпагыла. Эмне дегенде алар канчалык көп болсо, мен ошончолук кызыктуураак видеолорду жасаганга аракет кылам. Койчу! Деги эле 2020-жылы Кыргызстанда эмне гана болгон жок, канчалган адамдарды звезда кылып жибердик. Не знаем, кто вы, откуда вы. Больше так ходить нельзя здесь без причины. Без причины. Фигура Кыскасы 2020-жылы жаз айынан баштап бүт дүйнө жүзүндө карантин башталган. Жана албетте көпчүлүк адамдар жумушсуз калып, акчалары жок калган. Эгерде өнүккөн мамлекеттерде карантинде элин бага алышса, ал эми Кыргызстан үчүн бул абал өтө эле оор болду. Өзгөчө ошол убакта Кыргызстанды жамандап сөккөн адамдар аябай көп чыккан. Эти киргизы вонючие. Ты что, с ума сошел? Кыскасы урматтуу достор, бул видео аябай кызыктуу болмокчу. Ошондуктан видеого лайкты басыңарбы, каналга жазылдыңыздарбы. А биз болсо видеону баштайбыз. Андрей Маллоховду баарыбыз эле тааныйт болушубуз керек. Пусть говорят деген телевизиондук программанын алып баруучусу катары таанылган. Урматтуу достор, бул программаны баарыбыз эле көрсөк керек, бирок прямой эфир деп кийин өзгөртүп алышыптыр. Кыскасы ушундай бир программалык шоулардын биринде Маллохов кыргыздарды аябай сөгүп жамандап кирет. За рулем, понимаешь, 23-летний какой-то сопляк, который приехал из другой страны, пару месяцев работает в такси, да, которому там дай $100 000, который сделает счастливым всю ему семью, весь аул, понимаешь, и всех родственников до конца их дней, им не заработать такие деньги, где зарплата там 10, понимаешь? Мега салып кону мен кичине мындай түстөлүп калат беле деп коем келечи. Кыскасы Андрей Маллохов Кыргызстанды айылдап жана тапкан айлыктары $10 жана эгерде $100 000 кыргызга берип койсоң, анда ал бүт Кыргызстанды байытып таштайт деген сыяктуу жамандаган. Бетти жок балакене, бетти жок. Жана албетте мындан кийин бүт жактан Маллоховго ответ берип, аны кайрадан өзүн жамандап шылыңдап башташты. Мунун баарын Андрей Маллохов чыдай албай, аягында баары бир кыргыздардан кечирим сурады. Древняя мудрость кыргызского народа гласит: умей слушать и будь услышан. Я хочу, чтобы меня услышали сегодня зрители в России и в Кыргызстане, кого могли ненароком задеть или обидеть мои неправильно понятые слова, сказанные в этой студии. От имени всей редакции программы «Прямой эфир» и от себя лично я хочу выразить свои самые искренние сожаления. Нашу программу смотрят во всем мире, и мы одинаково любим и уважаем всех наших зрителей, независимо от их страны и национальности. Кичерип Каюнуздар. Ал эми кийинки адам бул албетте Даниэль Ажиев. Баарыбыз эле уксак керек, анын карантин убагында муктаж адамдарга өз чөнтөгүнөн 7 миллион сом берип, аны Инстаграмга чыгара баштаган. Анан комментарийде кээ бир адамдар анын кылганын жөн гана показуха деп жамандашкан. Жана албетте Даниэль Ажиев ачуусун алдырып бүт Кыргызстанды сөгүп таштайт. Албетте мен ал видеону койбой эле коеюн, эмне дегенде аябай көп сөгүнүп таштаган. Деги эле 6 миллион кыргыздар баарыңар конченныйсыңар деген мааниде айткан. Турмундай азыр өпкөңүз электе. Бирок көп өтпөй кайрадан кыргыздардан кечирим сураган. Уважаемый кыргызский народ, я вас люблю, мен силерди сүйөм. Урматтуу кыргыз элим, возможно, в порыве злости, в порыве аффекта, возможно, я не так выразился, но я говорю про кыргызстанцев, те, которые пишут всякую комментарий. Кээ бир адамдар чын эле Даниэль Ажиев карантин убагында элге жардам берди деп сыйлашса, ал эми кээ бирлери кыргыздарды сөктү деп жаман көрүшөт. Ал эми силер кандай ойлойсуздар? Сөздү оюңарды комментарийге жазганды унутпагыла. Помните, твари. Твоя жена — это твой муж, а ты для жены. Жена. Ал эми бул кызды деле тааныйт болушуңар керек. Карантин убагында звездага айланган. Бул кыз деле баласы менен карантиндин айынан жумушсуз калыптыр. Жана албетте мамлекет эч кандай жардамын бербегендиктен деги эле кыргыздарды сөгүп видео чыгарат. Жалобат мэрия просмотрела мою историю и так и мне ничего не ответила, ничего не сказали мне, что делать, куда идти, где мне взять эту помощь для ребенка. Я не прошу для себя, я прошу для своего ребенка, потому что я в связи с этим карантином осталась без работы. И кто в этом виноват? Кто виноват в этом, я не могу понять. Хотя не, я понимаю,
Ага. Поэтому, когда у меня будет возможность, когда все это прекратится, я уеду нахрен отсюда. Я уеду с этого Кыргызстана вонючего. Эти киргизы вонючие. Я уеду отсюда. Вот это Кыргызстану, блин. Алдыгы тишимдеги темир бар го. Ошону меге салып кону менин кичине мындай түстөлүп калат беле деп койгум келечи. Жана албетте урматтуу достор, бир аз убакыттан кийин 2 hours later. Каленова Мадина 12 апреля опубликовала видео, где я оскорбила Кыргызстан и кыргызский народ. Прошу прощения, больше такого не повторится. Сейчас я нахожусь в ГУВД и отвечу по закону. Эй, молодец! Ал эми бул кыз болсо кыргыздардан көңүлү калган окшойт. Мындайча айтканда жөн гана көчөдө кетип баратып кыргыз милиционерлерди жана деги эле кыргыз элин сөгө баштады. Жөн сен телефон камерасы бияка жөн. Постоянно магазин салфон шыктырган. Болду. Подождите, Газайскую, подождите, пожалуйста. Сейчас все нормально будет. Вы домой не идите, подождите. Никто ничего не будет. Зачем это надо? Зачем? Вы живете? Зачем? Вот родители откуда? Смотрят. Вы вонючий кыргызы, понятно? Ваше село Бишкек. Я как-то пусть смотрят. Зачем вы так делаете? Ну, так и есть. Вы гражданка откуда сами вообще? Я здесь в Кыргызстане родилась. А зачем вы так просили? Потому что будете вы вонючие сраные кыргызы. Зачем вы так? Иди нафиг, пожалуйста. Жана элестеткиле урматтуу достор, бул кызга арналып керек болсо ыр дагы жазылган. Подождите, Газайскую. Вы гражданка откуда сами вообще? Я здесь в Кыргызстане родилась. Вот родители откуда? Село Бишкек. Откуда сами вообще? Бишкек село, знаете, деревня. Вы гражданка Казахстана или России? Кыргызстан. Я не говорю, Я не разговариваю. Коля, не учи. Ну, так и есть. Я как-то похуй. Кийинкиси бул албетте Сыдыман. Ал прямой эфиринде оштуктарды сөгүп жамандап өнүгө эле калк деп айтып чыгат. Отушки, блядь, ёба, хуник, муник, хуник, так, блядь, еще какие-то странные слова, ёбаный в рот. 20 minutes later. Кечирим сурайм. Менден ката чыгып кетти. Кандай десем, сөздөн чалынган турбайт деп койдук, ошондой эле сыяктуу мен тараптан да болуп кетти. Вот ты меня рассмешни. Анда эмес урматтуу достор, ушуну менен видеону аяктайбыз. Эгерде ушундай адамдар оңолсун десең, сөзсүз түрдө видеого лайк бас жана каналга жазыл. А биз болсо кийинки видеодо көрүшөбүз.